Манас, бүгүн бир өзгөчө кооз салымдарды салдың да. Тайказанга уруп туруп, анан кийин ушундай тайказандын ичине түшүп атты улактар. Бул баягы ойноп жүргөн практикаңдан да, э? Ооба, ошондон го дейм. Анан биз мурда биринчи келгенде кочомкун командага келгенбиз да, ошондо баягы Юнусбек байке айтчу эле да: «Главный утуш эмес, главный кооз, элге кооз оюн тартуулагыла», — депчи. Ошого кичине кооз оюн тартуулаганга аракет кылдык. Жеңилдиңби, жеңилдиңби? Тең тең чыгып калдык. Сейитбек, сүйүү бул эмне? Сүйүү деген махабат деп коеюн. Махабат. Сен баягы мындайча айтканда мектептеги сүйүүң, э? Биринчи сүйүүңө үйлөнгөнсүң да? Ооба. Айпери. Ооба. Азыр мына төрт баланын ата энесисиңер. Ооба. Канча жыл болду түтүн булатып жашап атканыңарга? 15. 15 жыл болдубу, э? Ооба, буюрса. Бирок айрым 92-жылкы жигиттер азыркы убакытка чейин үйлөнө электер бар, э? Толтура карт бойдоктор. Азыркы жаштарга эрте үйлөнүш боюнча баягы кеп кеңеш бересиңерби? Ооба, эрте үйлөнүш керек, турмушка эрте бышасың, жолуңду эртерээк тандайсың дегендей. Жүрө берсең, жүрө бересиң да. Жүрүшпөй дагы үйлөнө албай азыр. 92лерби? Ооба, 92лерди айтасыз. Андан улуулар барбы? Андан улуулар да жүрүшөт. Уят ошолор. Айткам, э, таши айткам, бөлөк аттымын деп. Рустам, эмне, настроение жокпу? Мен болду. Каяка? Ушунча дайынданып алып уят кылдыңар кишини. Рустам, кимди ким уят кылды, ошону айтып койчу. Акыркы булетти ким сала албай калды? О, ташиде чык десем болбой, мени чыгарып. Негизи оюн сонун эле жүрүп аткан, эң акыркы булеттен гана кетти окшойт, э? Ооба. Туура эмес атмен алыптын. Эми буйрук ушундай турбайбы. Негизи мага караганда таши жакшы урчу булеттичи. Бул Алай менен урган булеттерин көргөнсүңөр да, чечүүчү моменттерде салчы. Чык десек чыкпай койду. Ажыбыздын алдында канчанчы ирет ойноп атасың? Үчүнчү ирет окшойт. Нооруз турниринде ойногонбуз финалда. Бүгүн ойнодук. Эки эле жолу ойноп турбуз. Көчмөндөрдөчү? Көчмөндөрдө билбейм, анда ажо келди беле. Биринчи жолу эле ойнодум окшойт. Биринчи жолу? Президент эми постоянно финалга келчү да. Биз мындай клубдун оюндарында финалда чыкпай калып ушу ойногон жокпуз. А көчмөндөр оюндарындачы? Көчмөндөр оюндарында президент өзү келди беле ошондо? Үчүнчү ирет ойношубуз. Сүр болот бекен? Эми оюн маалда унутуп деле каласың, ким карап атат, эмне кылып атат. Анан бүгүн бир көк түстөгү форма кийип калыпсың, Манас. Сенин формаң ар дайым бордовойдо эле да. Мындай көк түс кандай болуп атат өзүңө? Жакшы эле. Ыңгайсыз суроо берейинчи. Жакшы эле, ар түстө форма кийип, ар түстө формаларды кийип ойноп көнүп калганбыз. Негизи оюндун жүрүшү кандай болду бүгүн? Жакшы эле болду, бирок эми Кээ бир учурларда болот го баягы кол жүрбөй, оюн жакшы болбой дегендей. Жок, оюн жеңил эле болот да. Бат бат ары бери чабып эле. Төрт командадан чогулган балдар болгон үчүн оюн жакшы тез жүрүп атты. Эми баары уже баарын бири бирибизди жаттап бүтүп калганбыз да. Берки өзүбүздүн оюндарда деле кичинекей ката кетирсең эле бир гол болуп атпайбы, бул жерде деле ошондой болот да. Балдардын баары күчтүү, ошон үчүн көп упай салынды да. Эгер мындай эле болгондон да бирөө күчтүү, бирөө слабый болгондон да бат эле бүтмөк го дейм. Күчтүүсү оңой эле жеңип. Аларда жана Манас Ниязов деген ошол жакта экен да. Сенин командалашыңбы? Ошол жака кирип кетти. Манас Ниязовду көрдүңбү жана Кыяс кооз Ниязов. салымдарды, э, тайказанга ушундай Кыяс уруп. Ниязов деген да ошол жака кетип калыптыр. Манас деген да ошол жака кетип калыптыр. Аларга ишенип атып сен бияк берки командада калып кеттиңби? 5 миллионду мен өзүнө үйдө койсом. 200 000 сомдон акча берди деп, анан унчукпай атышат азыр. Рустам, оюнду сагынып жүргөнсүңөр да, Тайказан оюнунучу, мындай купул толдубу бир аз? Ооба, азыр оюн кыйла жеңилдеп калдык. Жеңилдеп калдыңар, э? Если болот, болбойт болуп калды да жаначы. Если болбосо дагы өзүбүзчө бир ойноп алайлы деп атканбыз. Баарыбыз оюнду сагынып калыптырбыз. Оюн убакыт бүтпөсө экен деп ойноп аттык. Анан баягы любой спортто бирөө жеңет эмеспи, бүгүн биз жеңдик да. Буллиттен эсеп тең тең болуп. Балким, кооз салым салам деп атып, сенден кеткен жокпу? Жок, ай, негизи уруп жүргөн эле Буллит болчу. Анан бир аз ошо расчет жакшы болбой калды окшойт ошо. Азыркы казандар Буллитка ылайыктуу эмес да, кичине ылдыйраак кырына басып уралы десек, кичине ылдыйраак болуп калды да. Эми буйрук экен, алар да күчтүү команда. Берки турнирлерде аябай чарчайсың да, мында андай да болбой калды, анча чарчабай чыкпай калды, мокум канбай калды анча. Окум канбай калды. Эми алдыда оюнду күтүп атасыңар, оюнда чыгарасыңар буюрса. Майда болуп калса экен оюн, эми дуба кылып турабыз. Командаңардын жеңиши менен куттуктайм. Ынтымагыңар кандай болду? Канча убакыт болду даярданганыңарга? Бизге 2 күн болду, Ала Тоо командасына бир күн болуптур даярданганына, ошон үчүн утулуп калды окшойт алар. Неме, даярдык, тренировка жеңди окшойт бул жерде. Бир күн болсо дагы биз көбүрөөк даярданып койдук окшойт. Жакшы, ийгиликтер болсун анда алдыдагы оюндарыңарга. Рахмат чоң. Булют буйрук, ошол тиги командага буйрук коюптур. Жерден кооз алып аттың. А мен көбүнчө 1-1 ойнодум, бир эки жолу старт бардым, старттан бир жолу алып салдым, андан кийин 1-1ден алып салып аттым. Оюнду сагынып калганың, мындай моокумуң кандай оюнга? Жок, канбай калды, 15 мүнөттөн эки тайм болгонго ошо. Эми мындан ары оюн уланып кетсе, буюрса, моокумдар кандырабыз да. Көрөрмандары жок оюн кандай болду силер үчүн? Көрөрмандары жок, тузу жок шорпо ичкендей эле болду, ошо кызыксыз болуп калды. Тең тең чыгып, Буллиттен утулуп калдык. Рустам Тыналиевдин були түшпөй калды. Э? Рустам байкенин буллитинин кырына тийип, жерге түшүп калды, ошондон утулуп калдык. Жаныш байке салып. Рустам кооз салым салам деп атып, адашкан жокпу ушул жерден? Аты келбей калды го дейм, бөлөк эле кишинин аты менен чыккан да, аты келбей калды го дейм, рисковать этти го дейм. Коргоочулар баягы чыныгы оюндагыдай коргоп бере алган жоксуңар, эмне себеп? Эми андай нерсе болбойт экен, эми бири бирибизди аябай аябай эле ойнодук. Баягы чоң мелдеш болбогондон кийин андай оюн кыла алган жок окшойсуңар, э? Ооба, кое берип, кое берип коюп аттык. Кудай буюрса, 9-майды күтүп атабыз. Эми болот деп атышат, бүгүн чечилмек. Билбейм, эми күтөбүз го, чыдамсыздык менен күтүп атабыз да. Бүгүнкү оюнга курамда сенин байкең дагы кире турган, баягы командада эле сен дагы, экөөңөр сүйлөшүп алып, бирөөңөр келдиңерби? Жок, МК экөөмдүн достук командасында да, достук командасынан ууларды жиберишти деп, уу байкелерин жибериптир. Байкелер келди достуктан. Намыстан болсо сырттан үч бала ойнойбуз да, көлдөн бир бала, көлдөн эки бала, чүйдөн бир бала. Чүйдөн мени жиберди, кел деп, көлдөн болсо Жаныш байке келди. Ушинтип ынтымак. Нарын областынан төрт райондон бирден бала деп, алты бала келдик. Намыстын атынан показательный оюн деп Түркмөнстандын президенти келди, ошентип келип калдык. Кечээ күнү келгенбиз. Сенин бул оюнда мен мыкты коргоочу болгонуңду көргөн жокмун, жай жай эле ойноп аттың. Себеби? Себеби билбейм, бирок кимдей оюн эмес да, болбой эле баары бири бирибизди кое берип, бири бирибизге салдырып, эңдирип эле аттык, жөн эле жүрүп. Кооз оюндон тартып аладыңар, э? Кооз оюн көрсөтөлү деп, кооз оюнун нападающий барга салдыртып, бизге деле келип калса эңели деп аттык, бирок нападающий бар болбой эле, ишенип алышкан да өзүнө, койбойт болду, эме кылбайт деп, чабып баратып эле, эңип эле. Силерди вообще эңгизбей койдубу? Вообще эңели десек да эңгизбей койду, аракет кылып аттык, бирок болбойт экен. Коргоочулардын арасынан ким эңди бүгүн? Коргоочулардын арасынан билбейм, аларды байкап, бир жолу эңдим, эң аягында эңип, аутка чыгып кеттик жугушуп. Коргоочулар болбой эле нападающийлар эме бербейт да, коргоочулар опытный да. Коргоочулар кулак бербейби? Коргоочулар ошондой. Жакшы, алдыдагы оюндардан жолугабыз анда, Чоң буюрса. рахмат, кудай берсин. Ийгилик.